bulutlar kalkıp koydun köçün. Biz menen yolgo çık, yolga sıkırdı. Yürü dep şama. Балдар менен кыздар. Бүгүн эмне иш кылдыңар? А биз койлордун жайылып жүргөндөрүн карап атабыз. Мага койлор аябай жагат. Алар аябай келкем ишти, анан тармак жүндү экен. А мага баарынан ит менен мышыктар жагат. Алар менен ойносо да болот. А мен өзүмдү жакшы көрөм. Мен аябай жакшымын. Анан аябай уялчаксы. Балдар, азыр жан жаныбарларды жакшы көрөсүңөрбү? Сонун! Кызык, а дүйнөдө баарынан башкача таң калыштуу жаныбарларда болот болду экен? Билбейм, андайды эч качан көргөн эмесмин. Мен дагы. Ой, почтачу келди. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы? Мен силерге кат алып келдим. Мына, алгыла. Рахмат сага кабар кылыш. Жакшы, барыңыз. Кызык, ичинде эмне болду экен? Азыр билебиз. Саламатсыңарбы, актан акылай, анан такай. Менин атым Сузай. Мен кереметтүү кыялдардын өлкөсүндө жашаймын. Мени бир бала ойлоп тапкан. Мен ошонтип дүйнөгө жаралгам. Анам болсо, ал мени унутуп койду. Азыр болсо мен жападан жалгызмын. Манайым аябай чөгүп, жалгыз сурап жүрөм. Мага жардам бергилечи, силерден өтүнөм. Муна кызык. Мыкты, сыйкырдуу жаныбар экен. Тобо кеч ай. Ойнорго эч ким жок экен. Мындай болгон аябай жаман да. Анан эмне? Мага жардам бериш керек. Кантип? Мен кыялдардын өлкөсүнө учуп барам да, анан аны менен ойноймун. Ура! Ура! Кызыктуу кыялар болот эми. Анан өйгө кетип каласың, а Сузай кайра жалгыз калат. Катуу капа болот болуш керек. Анын жанында дайыма бирөөлөр болгудай болуш керек. Анын ага камгоргудай болуш керек. Апасы менен атасындай бол. Туура айтасың. Ага апа менен ата керек. А, бирок аларды кайдан табабыз? А биз аларды ойлоп табабыз. Анан Сузайга көп-көп достурду да ойлоп табабыз. Сонун акыл. Азыр бирөөнү ойлоп таба салам. Кана, мен дагы байкап көрөйүнчү. Меники да болбой атат. Меники дагы. Ушундай болмок. Баары жарабай калды. Биз ойлоп тапканды билбейт экенбиз. Байкуш Сузай, ай байкуш. Эмне кылышыбыз керек? Мен билем. Ойлоп тапканга бизди үйрөтө турган дүрөнү табабыз. Сонун акыл. Кетти. Мен ойлоп тапкам Сузайды. А силер аны менден алгыңар келип атабы? Ага жаңы досторду ойлоп тапкыңар келет, э? Колуңардан келбейт. Мен аны силерге бербейм. Жолго сыйкырдуу жүрү деп шама, шашылма.
Салам, жүргүлү. Эчким кире албаган мунара курабыз. Мунарабы? Жок, азыр убактыбыз тар биздин. Биз Сызайга жардам беришибиз керек. Ал эмне? Ал кыялдардын өлкөсүндө жашайт. Жооп жолгуз. Аябай жалгыз сурап атыптыр. А биз ага досторду ойлоп таап берели деп атабыз. Апасы менен атасындагы. Бирок биз таап такыр ойлоп таба албайт экенбиз. А, сен ойлоп таба аласыңбы? Мен чептерди анан ар түрдүү үйлөрдү куралам. Сузайдын үйү барбы? Жок. Келгиле, андагы үй куралы. Ал ойной турган коросун кошо куралы. Сонун ойлоп таптык. А кыялдардын өлкөсү кандай болот? Билбейм, бирок аябай кооз болсо керек. Менимче аяктын асманы мала кызыл болсо керек. Анан аякта тармал булуттар чыркап жүрүшсө керек. А чөбү жапжашыл, таптаттуу. Анан дагы бактарында оюнчуктар өсүп турат. Момпосуйлар менен таттуу да кочтор өсүп турушат. Эй, ошондой өлкөдө менин да жашагым келип кетти. Ананчы? Ага кандай үй куруп берсек? Анан үйү момундай тоголук болот. Анан сөзсүз терезеси болот. Көпөлүктөй болгон. Эки терезеси болот. Мол жерде дагы бирөө болот. Эл кайда көчөттөй? А, үйүнүн чатырчасы момундай болот. Бул эмне болгон чатырча? Калпак турбайбы? Ушундай да чатырча болчу эле. Кыялдардын өлкөсүндө баары болушу мүмкүн. Сонун экен. Анда бул жерде антенна болот. Ура! Эми Сузай үйлү болду. Бирок баары бир ал жападан жалгыз да. Кап. Ага, биз досторду койдон тубабыз? Мен сарайдан эски журналдарды көргөм. Анда ар түрдүү жаныбарлар бар болчу. Асей кырдуулары да бар беле? Билбейм, балким бардыр. Келгиле көрөлү. Рахмат сага, Марат. Жакшы баргыла. Булар ага үй ойлоп таап беришти. Эч нерсе эмес. Азыр мен журналдарга булардан биринчи барып туруп айрып салам. Келип калдык. Мына сарай. Карагылачы Телибай тентек жүрөт аякта. Журналдарыбызды айрып атып тур да. Кармаш керек аны. Чуркадык. Журналдардын баарын айрып ийиптир. Мына силерге кыйын болсоңор, эми бир нерсе ойлоп тапкыла. Эми эмне кылабыз? Эч нерсе эмес. Айрылгандардын баарын чогултуп туруп, желимдеп таштайбыз. Сонун акыл. Балдар, силер да бизге жардамдашасыңарбы? Анда баштадык. Мына биринчи айрынды. Мына дагы бирөө. А муну бияка бергиле. Тияка да берди. Ой, эмне болуп калды я? Мен мындай жаныбарды эч качан көргөн эмесмин. Биз туура эмес желимдеп таштадык да. Урас эле. Мунун башы койдуку, денеси коёндуку. Аклак менен куйругу такайдыкы. Чын эле, чаташтырып алыптырбыз. Азыр оңдойбуз. Кое тургула. Бул башкага окшобогон өзгөчө бир сыйкырдуу жаныбар болуп калбадыбы? Чын эле ай. Биз ойлоп тапканды үйрөндүк. Көрсө аябай эле оңой турбайбы? Ар кайсы жаныбарлардан алып туруп эле чаптап койсо болот экен да. Бул анда Сузайдын атасы болсун. Келгиле эми ага апасын ойлоп табалы. Тынчышкандай камкор болсун апасы. Кой сыяктуу, жини жылуу, анан үлпүлдөк болсун.
Балдар, а силерге өзгөчө жаныбарларды ойлоп тапкан жактыбы? Анда Сузайга досторду ойлоп тапкыла. Аларга ат койгонду унутпагыла. Эми Сузай көп досту болду. Апалу, аталу да болду. Мындан ары жалгызсырабайт. Рахмат силерге, балдар. Силер мага аябай жардам бердиңер. Ура! Ура! Мага учуп келип тургула ойногону. Мен аябай кубанам. Сөзсүз учуп келебиз. Карасаң ай, укмуш болуп калды. Мен да ушул кенди үйрөнгүм келип атат. Барып балдар менен элдешиш керек. Эми кумдан чеп курганы жөнөйлү. А жанына кумдан сарай куруп коёлу. Кумдан жасалган такайга. Кое торгула, балдар менен коштошуш керек да. Жакшы калгыла достор. Дагы көрүшөбүз. Jump!